не материал берейін деп отырсың? Бүгін болса памирлік қырғыздар менен Қырғызстандағы министрліктердің өкілдерімен жолығушысы өтті. Ошол туралы көрүүчүлөргө айтып берейин анда. Тоготер жери кандай эле? Тоготер жерин айтканда ошол бүгүн тышкы иштер министрлигинин социалдык эмгек жана социалдык өнүгүү министрлиги, билим берүү министрлиги, миграция кызматынын өкүлдөрү ошондой эле Нарын облусундагы өкүлчүлүктүн өкүлдүн орун басары депутат Аида Исмаилованын демилгеси менен памирлик кыргыздар менен жолугушуу уюштурду. Ал жолугушууга жалпысынан 4 памирлик кыргыз келди. Баарыбыз билебиз, мына 17-нчи жылы ушул памирлик туугандарыбызды биздин өкмөт алып келген Кыргызстанга. Анан ошол убакыттан бери мына азыркыга дейин памирлик туугандарыбыз кичине мындай кыйынчылык менен жашап атышат да. Кандай кыйынчылыктар менен жашап атышат? Негизинен памирлик кыргыздар жер тилкесин алуу, жарандыкты алуу, жумушка орношуу деген сыяктуу маселелерди айтышты. Анан алардын бири Абдулбайалет Жээнбеков уулу деген адегенде кыргыз өлкөсүнө, өкмөткө, жалпы ушул кыргыз элине жардам көрсөткөнү үчүн ыраазычылык билдирип, андан кийин ошо алдыда кандай жашагысы келет ошолор тууралуу өзүнүн ой тилектерин айтты. Жер турак жай болсо, 2017 жылдан бери жага бизге 10 үй бүлө барбыз азыр. 10 үй бүлөгө турак жай маселесине үй квартиранын акчасын Нарын облусу берет, себептин акчасын берет. Анан бизге деле продукцияны берип турат. Анан биз дайым эле бул кишилерден колун карап эле мамлекетти деп жүрбөйөм. Бизде өзүбүз менен өзүбүз болсок, бир жер болсо, турак жай болсо, анан өзүбүздү өзүбүз багып кетсек, анан бизге да бир келе турган памирликтардан да дагы келемин дегендер да бар. Анан бир жерде бир айыл болуп жашасак, бир ар жерде бирден үй бүл жашаш бизге деле кыйын экен. Азырынча Нарын обласында жанагы шаарында ар жерде биркине отурабыз, анан башка кыйынчылык жок. Анан ондо жагдай бир жумуш маселеси, биз бир мал алып биренин үйдө жагдай мал карап ондой кылыш деле кыйын экен. Жер өзүңдүкү болсо, үй өзүңдүкү болсо, бир жерде айыл болсоң, кезек менен малыңды карап, анан мал менен күзаран кылган кишилербиз. Анан ошондой болобу экен деген үмүттөрүбүз бар анан эми мамлекеттен. Айтар сөзүм менен бул тышкы иштер министрге карайбы, мен бул буяктын законун деле билбейм. Бизге мына ушу памырга барып келүү маселеси бизге оор болуп атат. Былтыр өткөн 2018 жылда 18 киши кетти де кайра келе албай калды. Окуучу балдар бар эди, алардын окуусу калып калды. Орталыкта мына ушу Тажикстан Республикасы бар экен. Бунун виза маселеси өтө оор экен. Виза алып анан барып кайра келмегибиз кыйын экен. Анан ушул жактарын анан карап койсоңуздар, анан башка сөз деле жок. Анан Алла ыраазы болсун силерге, чоң рахмат. Бул суроолорго тышкы иштер министрлигинин өкүлү Алмаз Асанбаев жооп берип, памирлик кыргыздар бул жерге балдарын окутуу үчүн келишкен дейт да. Эки тараптуу Ооганстан менен Кыргызстандын ортосундагы келишимде ошол балдарга билим берүү жаатында шарт түзүп берүү, ал эми балдарын ата энелери коштоп келет деген гана келишим менен келишкен. Ал эми бул жакта жашап калуу, жарандык алуу деген маселелерди караш үчүн анда кайрадан эки тараптуу келишимди карап чыгыш керек деп айтты. Мындан сырткары ошол памирден келген баардык кыргыздарда кайрылман деген статусу бар экенин, ал статус кайсы укуктарды бере тургандыгын айтып берди. Силер айтып атасыңар, жок, биз бул жакта калышыбыз керек деп атасыңар. Мен муну толугу менен колдоймун. Анткени мен силердин шартыңарды көрүп келгем. Чоң памирде дагы, кичи памирде дагы болдум. Өзүңөр менен дагы көп сүйлөштүк. Бул жакта келатканда абдан баарлаштык. Анан ушул Нарында жүргөн шартыңар дагы барып көрүп келдим, кандай болуп атат бүгүнкү күнү, ал жакта кандай жашап аттыңар, кандай намыс менен ал жакта. Мисалы кичи чоң памирди алсаңар, ал жакта кыргыздарда келип ошол жакта жалданып иштешет, бүт ошол памирдеги элдер. А бири бири менен барып бирөөгө иштеш, бул андай салты жок. А демек бул жака келгенден кийин бул салттар бузулуп атат деп түшүнсөк болот да. Бул дагы кандай бир психологиялык жактан мындай жаракат алып келе турган маселе.
Демек, бүгүнкү күнү силер шарт коюп атасыңар, ушул Кыргызстанда силерге там берилсин. Бул маселе өтө кылдат, оор маселе, анткени Кыргызстандын ичинде эле жакыр адамдар көп муктаж болгон, ошо үйгө муктаж болгон. Демек, силер бүгүнкү күнү ошол муктаж болгон, үйгө муктаж болгон элдин катарына кирип атасыңар. Биз силерди бөлүп жарган жокпуз, же болбосо памирликтерге там берилбеш керек. Жалпы эл Кыргызстандын ичинде кандай муктаж болсо, ошол муктаждардын ичинде силер деп мен силерди ушундай эсептеймин. Силерге шарт түзүү боюнча менин оюм, бул жалгыз гана ой, бул ойду биз айтып да келе атабыз. Мен ойлоймун, ушул чоң алайга шарт барыш. Чоң алайга барыш шарт, бирок ал жерде маселе ыңгайлуу шартты түзүп берүү силерге. Жумушуңуздар боюнча, жумуш эмнеге коробка чогулуп жүрөт, эмнеге мал багып жүрөт деп көп суроо алтпайбы? Биринчиден, ошо Памирден келген туугандарыбыздын адистиги такыр жок экен. Адистиги жок, диплому жок, окуган эмес. Адистик талап кыла турган, квалификация талап кыла турган жумушка буларды окутуш керек. Окутушчу булар өздөрүнүн каалоосу менен окуйм десе, билим берүү министрлиги буга даяр, окутуп баягы лицей аркылуу кандайдыр бир адистикти берүүгө. Өздөрүңүздөрдүн немеңиздер керек? Баягы жатып отурган жер, под лежачий камень вода не течет дейт го, жатып атсаң эч ким сага келип аш салып бербейт казанга. Өзүң аракет кылыш керек да, өзүңүздөр окуп адистик алыңыздар. Өкмөт жардам берип силерди жумушка алууга даяр. Жумуш мына нарындын өкмөттүн нарындагы ыйгарым өкүлү артыңыздардан бала бакчада балдарды карап жүргөндө артыңызда карап жүрөт. Садиктин воспитатели окшопчу, баягы тарбиячы болуп. Өзүңүздөр аракет кылыңыздар да. Отуруп эле журналисттерге же коомчулукка жалып атсак кыла берген менен чечилбейт да. Ушул мамлекеттик миграция кызматынын төрагасынан өзүңөр аракет кылып окугула дегени бизге бир аз түшүнүксүз болду эле. Биз барып андан комментарий алдык. Мен азыр өзүм окуп атам жаштар мененчи. Мен 53 чыктым, 25 жаштагы балдар менен барып эле окуп атам. Ал эми бул үйрөнүшүн барып билим берүү министрлиги буларга жардам бергенге даяр. Баягы айдоочуга же башка мындай айдоочу, плотник, сварщик, сантехник дегендер бар да, ошолордун окуганга аракет кылыш керек. Булар менден кары эмес, менден жаш эле булар. Булар жаш 40 жаштагы кишилер, 40 жашка окуса болот да. Нарын шаарынын базарына коробка топтогондор боюнча дагы эмне деп сүйлөштү? Жакында эле интернет айдыңына ошол памирлик кыргыздар Нарын шаарындагы базарда коробка топтойт, топтоп жашап калышыптыр, абалы жакшы эмес экен деген маалыматтар тараган болчу. Анан бул боюнча биз ошол өкмөттүн Нарын облусундагы өкүлүнүн орун басарына кайрылганыбызда, ал болсо ошол сүрөттүн чыгып кеткендиги, ошол сүрөттөгү адамдардын өзүнүн аябай бир ыза кылгандыгын айтты да. Алар милицияга чейин барып ошол сүрөттүн чыгып кеткенине ыза болушту деди. Азыр биз ошол өкүлдүн орун басарынын комментарийин угалы. Ал маселе боюнча дагы ошол табылып өздөрү тандап анан бир саат барып иштеп келишет. Бул жерде кыргыздар деле иштейли деген, бирок биз ошол жана занятость боюнча биздин шаардык башкармалык сунуш кылганда макул болгон, кошумча барып иштеп келейин деп. Анан социалдык жерлерде, башка жерде көп талкуулар болду. Биз дагы албетте бизге келген боордошубузду, биздеп келген кандашыбызды керек болсо ар бир кыргыз жараны бир жакшы жерде иштесе деген үмүттөбүз. Бирок мен дагы эле айткым келет, ак эмгектин эч уяты жок. Ошондуктан эми биз деле тым отурбайлы деп жаңы картан чогулткандар эле өз каалоосу менен тым отура бербей өзүмчө кошумча акча таба алы дегендер бар. Анан азыр Памырга барып келели дегенде маселе ошол, барсак ондо мал салыбыз бар, биркенен сатып акча кылып келип мында анан иш колубуздан келгенибиз, биркенен колубуздан келген жумушту кылсак, колубуздан келбегенибиз анан ону да мамлекет көрөт. Анан жалпысынан айтканда депутат Аида Исмаилова ушул бүгүнкү жолугушуу учурунда абдан көп талкуулар болуп, маселелерди ошол ар бир кызматтын өкүлдөрү өздөрү айтып берип жатышты, кандай кылыш керек экенин. Анан бир айдан кийин ушул айтылган маселелердин жыйынтыгы кандай болду, ошолор тууралуу сүйлөшүү үчүн Нарын шаарында жолугушуу өтөрүн айтты. Суроо беретин журналисттер, силер кандай кайтып кетесиңерби, калмайбысыңар дейт. Жок, биз биротоло калмайбыз, биз кетпейбиз, биз элибиз деп келгенбиз, биз жерибиз деп келгенбиз, биз жерибизден иш жакка кетпейбиз,